Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Тез кабардын бул чыгарылышында Ош Алай трассасынын боюнан, Торгой Булак айылынан сатыла турган 6 сотук жер тилкесин тартып көрсөтөбүз. Андан назар салыңыздар, сиздерге дарегини толук түшүндүрө кетейин. Эгерде сиздер Ош тараптан келген болсоңуздар, Мады айылынын центрине жетпеген жерде Арзан магазин деген бар. Мына ушул Арзан магазинден бери жүрсөңүздөр, жолдун сол тарабында жаңыдан курулуп жаткан имарат бар. Мына ушул имараттын бет маңдайындагы ушул көчөдөн бурулуп, түз чыгып бара бересиздер. Тетиги жерде мечит бар, мечиттен оң тарапка бурулуп, дөңсөгө чыгып бара бересиздер. Сатыла турган жердин дарегине бул жол менен барса, оңоюраак табасыздар. А сиздерге экинчи жолду дагы тартып көрсөтөйүн. Арзан магазинге жетпеген жерде 11-километр деп жазылган тактайча бар, Торгой Булак айылы деп да жазылып турат. Мына ушунан дагы түз чыгып барсаңыздар дагы болот. Негизи эки жол менен дагы барсаңыздар болот. Мындан дальше кетсеңиздер, урматтуулар, Алай тарапка бет аласыздар. Эми жүрүңүздөр, жердин өзүнө барып, сиздерге толук маалымат берели. Урматтуу туугандар, жанагы сатыла турган үйдүн дагы дарегине келип калдык. Андыктан жанагы биз көрсөткөн жол менен түз чыгып келе бересиздер. Айрылыш жол келет, андан дагы бир оң тарапка бурулуп, түз чыгып келе берсеңиздер, ушул дөңсөөгө, бул Торгой Булак айылына кирип келген болосуз. Бул жол менен түз эле чыкканда кирпичтен салынган үйдү көрөсүздөр. Мына ушул үйдүн алды тарабында жайгашкан мына ушул бош жаткан, айланасы бүт казылган, чек аралары жер сатыкка коюлду. Ээси менин жанымда турат, азыр сиздерге бүт маалыматтарды биргеликте бермекчибиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум салам, аманбыз, тынч. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Рахмат, жакшы. Жерди сатыкка коюп турсуз. Бул жериңиз канча сотук болуп калды, узун туурасы канча? Жер 6 сотук, 20га 30. 20га 30. Демек, мына күн батыш тарабындагы туурасы 20, бул тарабынан эсептегенде 30, э? Жакшы, чек аралары такталыптыр, каздырып дагы коюпсуздар. Анан мына шлангылар жатат, түтүкчөлөр. Бул суу дагы чыккан? Бул суу жакын арада, бир 10 күндүн арасында чыгат суу. Азыр эми тартылып, даярдыкта жүрүп атыптыр. Ар бир үйүнө алып кирип алышкан. Өтө сонун. Суусу бар жер өзү жакшы да, суусуз жашоо анча окшошпойт. Эми караңыздар, урматтуу туугандар, тегиздетсеңиздер болот. Бир аз дөңсөө экен, негизи тегиздикке кирет. Бул жакта жайыт, бул мал чарбачылыгы менен алектенем дей турган болсоңуздар, бул жагына дагы жакшы экен. Талаа, жайытка жакын жерде жайгашкан. Эми бул жердин баасын канча деп атасыздар? Баасын 800 деп атабыз, 800 кеми бар. Кеми болобу? Кеми болот. Ырымына түшүрүп бересиздер? Сүйлөшпөйбүз, ооба. Жакшы. Мечит, мектеп, бала бакчалары кандай болуп калат? Мечит, мектеп эми жаңы конуш, жакында курулат, место. Каралган. Каралган. Атайын ген планда каралган негизи мектеп менен бала бакча, мечиттерди. Жакшы, 800 000 сом, кеми бар. Урматтуу туугандар, эгерде сиздер мына ушундай Торгой Булактан, Мады тараптан жер издеп жаткан болсоңуздар, мына сиздерге бул видео пайда болмокчу. Сиздерге чамдаңыздар, ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Биз сиздерге толугураак маалымат алып бергенге аракет кылдык. Чек аралары такталыптыр. Дагы эмне дейбиз? Бул жакта жаңы конуш, Беш Кошкон эл жашайбы? Беш Кошкон. Ар тараптан келген. Ар тараптан келген. Мына Беш Кошкон эл, жаңы конуш. Урматтуу туугандар, суусу келиптир, свет тартылыптыр, мына коңшуларга свет келиптир, электр мамчалары тартылыптыр. Сиздер ушундай жер издеп жаткан болсоңуздар, сиздерге насип кылсын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, соодаңыздарды берсин. 800 000 сом экен. Азыр эми мектеп, бала бакчаларга мына центрге түшүп атат да, э? Ооба, центрге. Болжол менен бир 700 метрдей, 600 метрдей чыкса керек. Жолдон 700 метр. Жакшы. Анан, урматтуу туугандар, сиздерге дагы бир маалыматты баса белгилеп айтып өтөйүн. Биз азыр мына жолду көрсөттүк, ушул тараптан дагы келсеңиздер болот. А Торгой Булак деген жазууну баардыгыңыздар билесиздер. Мадынын центрине жетпеген 11-метр, 11-километрдин тактайчасынын жанынан бурула бересиздер. Бул жактан дагы түз келип туруп, мына ушул туштарга келип, андан бери эки үч, эки дөң бери кичине кичине дөңсөөдөн өтсөңүздөр, мына ушул жердин дарегине келесиздер. Караңыздар, баардыгы жаңы курулуш кылып, эми эле көчүп келе жаткан учуру. Сиздер дагы булардын катарына кошулуңуздар, бул жерге имаратты тургузуп, ширин жашооңузду улантыңыздар деген жакшы каалоо тилек менен биз. Жыйынтыктадык. Соодаңыздарды берсин. 800 000 сом кеми бар, кызыл китеби бар экен. Документ тарабынан эч кандай маселе жаралбайт.